Дары дармектер көпчүлүк ооруларда жардам бербейт, айыктырбайт. Достор, мен сиздерге азыр абдан маанилүү маалымат берейин. Дары дармектин пайдасынан зыяны абдан көп. Мисалы, официалдуу медицинада холестерин көбөйүп кетсе, статиндерди жазабыз. Статиндер — химиялык таблеткалар. Алар кандагы холестериндин санын гана азайтып коюп атат. А билесизби, холестериндин көбөйүүсүнө көп оорулар, көп себептер болот, бир эле себеп эмес. Тамактанууну бузуу, боордун сезгениши, ашказан ичеги өттөрдүн сезгениши, нерв болуу, кыжырдануу, гормондордун бузулушу холестериндин көбөйүшүнө алып келет. Демек, биз холестериндин санын эле азайтып койгонго статиндерди жазып жатпайбызбы? Демек, биз ошол ооруну себебин табыш үчүн, ал себеп жети, сегиз, тогузга чейин барып калат экен. А официалдуу медицинада бир эле холестеринди жок кылуу, анын санын азайтуу менен гана күрөшөт экенбиз. Урматтуу мекендештер, оорунун себебин таап, ошол ооруну айыктырууда дары дармек эмес, натуралдык ыкма менен дарыланыңыз.